Кандай, жакшысызбы? Ажеке, кандай, жакшысызбы? Ата, кандай, жакшысызбы? Эс жакшы, иште жакшы. Кыйналбай атасың. Рахмат. Кандайсыз, жакшысызбы? Кандайсыз? Кандай, ден соолук жакшыбы? Өзүңүз кандай, жакшы? Чарчабайсызбы? Жакшы. Ассалам алейкум. Кандай, эже, жаштарбы? Саламатсызбы, жастарбы? Кандай, жастарбы? Кандай, жастарбы? Карап кой. Мына биздин үчөөбүздү карап коюнчу. Мына үчөөбүз. Бизге үчөөбүз, үчөө, ооба, үчөөбүз. Ата келдик. Каяктан келдиңер, кана? Биз Чапалактан келдик мына. Мына Чапалактан. Ай, мынакей. Болду. Анда бир көр. Жардам бердиң. Кырман, ооба. Чапалактан келдик. Кырман. Красивая девочка. Калайсыз? Аяк кандай, жакшысызбы? Sog'lig'i yaxshimi, aylanay bolam? Кандай, сая, жакшысызбы? Жакшы. Рахмат. Кандай, сая, жаштарбы? Тынч Жакшы. болуң. Бисмиллахиррахманиррахим. Бул көчөнү канча күттүк бизчи? Ата, канча күттүк? Эсиңизде, мына көчө тетиги кооперативге чейин эки беттен Лабанын запчасти, Матистин запчасти, Тиканын запчасти болчу. Мен айттым, баарыңды алгыла, жапкыла, дүкөн кылгыла, магазин кылгыла. Кийим кечек сата турган магазин, продукты сата турган магазин, гүл сата турган магазин кылгыла деп айттым. Баардыгы татынакай болуп калды. Эми бир аз фасадын оңдош керек болду. Кана? Ооба. Кана, ата, кармаңыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Ак жол той жол болсун, ата. Сиз биян кармаң. Кармап атасызбы? Кана, баскыла, ата. Кандай? Мынакей, самый мынакей эң сонун көчө болду. Мына төрт полосасы менен татынакай, современный тротуарларын көрдүңүзбү, кандай тооз. Кудай кааласа, биринчи күнү Мамырованын көчөнү ачабыз. Мамырованы. Где-то августтун 10унда, Кудай кааласа, Көкүмбүйдү ачабыз. Кудай кааласа. Жакам кармап сүйлөйүн. Алар да ушундай эле төрт түлүккө бардыгы Ай, алган, э? Ооба. Мына карачы, кандай кооз жол болду. Я. Kutganmiz mana shu kunlarni. Айтпаңыз, ата, канча күттүк. Ата, күндө эртең менен айланып атабыз. Күндө эртең менен карап. Ko'ryapmiz. Күндө карап. Эми мынабу азыр Ulug' bo'lsin. Bundan ham ulug' bo'lsin. Ооба, азыр мынабу кайырманын эки жээгин, жопаздын эки жээгин, убамдын эки жээгин, эменин, ак бураны полный тазалап атабыз. Полный тазалап, үстөрүнө үй салып алыптыр. Азыр мынау эмеден келдим, аркы кайырма каналдын үстүнөн. Үстүнө үй салып алыптыр, ата. Мал, кой, тоок. Эми көрдүңүзбү, прямо эме чыгып кете беребиз мынакей жолго. Эсиңизде, мына дүкөндөр баардыгы Матистин запчасы, Тиконун запчасы, разбор болчу, эсиңиздеби? Караң, мына кооз болуп калды. Эми азыр бактарды тегебиз, ата, азыр кеч калдык да, эмки жылы чынар терек тигебиз. Сооронбек Калматович, Кудай кааласа, эмки жылы чынар терек, э? Чынар терек тигебиз. Alloh subhanahu taolo bu yo'llarimizni ravon qilsin, bexatar qilsin. Bu yo'llarni qilinishiga sababchi bo'lgan prezidentimizga, general Tashiyevga, merimizga Alloh taolo kattadan katta rahmatlar bo'lsin. Alloh bu yo'llarni bexatar yo'llardan qilishni nasib etsin. Subhanaka Allohumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Allohu akbar. Ак жол той болсун, Katta ата. Rahmat, чоң rahmat. Болду, ата, болду, ата. Hamma chiroyli, rahmat. Ата, Кудай кааласа, биринчи күнү Мамырова көчөнү ачабыз. Барып катышып бериңиздер. Ооба. Xudo buyursa, Эми. Анча мынча снос иштер болду, капа болбойсуңар эми. Ооба. Hamma chiroyli. Ооба, Yaxshi. Chiroyli bo'ldi. Rahmat. Bo'pti. O'sha mahallalar kampirlarni nomidan bizga ham so'ramaydi sizga. Rahmat, opa. Rahmat, o'g'lim. Rahmat. Mana shunday qilib ko'chalarimiz, mana 55 yil bo'ldi shu yerga tushganimizga. Mana shunaqa chiroyli qilib qo'yganingizga tanijongiz sog' bo'lib, martabangiz bundan ham baland bo'lsin. Amin. Hamisha yuzingiz yorug' bo'lsin. Amin. Allohu akbar. А, тууганым. Кандай, тууганым? Жакшыбы? А, молодец, тууганым. Түшүндүм мен. Түшүндүм, тууганым, түшүндүм, түшүндүм. Түшүндүм, тууганым. Бар бекен тыйын эми сизге ылайык. Мына, тууганым. Карма. Мороженого. Болду, болду. Sizga Alloh qaytarsin, Alloh qaytarsin. Баптыр, жакшы туруңуздар, рахмат чоң. Ак жол. Мен өзүм каалоомду айтып коем, өзүмүн ушул элимдин атынан, өзүмүн айылымдын атынан ушул Жеңишбек Шерматовичке өз каалоомду айтып койгонго уруксат этиңиздер. Бизге ушундай, кыргыз элине ушундай жакшынакай уулду бергенге кыргыз ата энесине чоң рахмат. Уулунун урматын көрсүн, кыздарынын кызматын көрсүн, эч нерседен кем болбосун. Шүгүрчүлүк, Аллахым ушундай бизге Алпарстандай ушундай мэрди жөнөткөнүнө шүгүр. Тарыхта боло турган, эч тарыхта болбогон мэр келди бизге. Аллах оштуктарга берди. Мындан ары эч качан кетпесин мэрибиз. Ошубуз гүлдөй берсин, уулунун урматын көрсүн, кызынын кызматын көрсүн, эч нерседен кем болбосун. Рахмат. Rahmat. Rahmat, rahmat. Рахмат, ата.